Мурас ордо жан конушунун тургуну Сырга Чымырбаева ал туулду тарбиялап келет. Жалгыз боюна учурда мамлекет тарабынан көрсөтүлүп жаткан жардам үчүн кубанып турган кезе. Жолдошум 2 жыл болду, каза болуп калды. Буга чейин балдарга 4800 алчым. Азыр андан дагы ошо 50% көбөйсө ошо 10000ге жакын болуп калат окшойт. Укканда аябай сүйүндүм. Негизги максат калктын аярлуу катмарына көбүрөөк колдоо көрсөтүү. Анткени акыркы убактарда азык түлүккө болгон баалар өсүп жатат. Мындан улам жөлөк пулдар көтөрүлдү. 2022 жылдын 1-июнунан баштап аз камсыздык боюнча жөлөк пулдун өлчөмү 810 сомдон 1200 сомго чейин дээрлик 50% көбөйтүлдү. Ал эми пенсияга укугу жок, майыптыгы бар адамдар, улайган адамдар жана ай сайын социалдык жөлөк пул менен камсыз болууда. 2021 жылдын 1-октябрынан баштап социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү 50% көбөйгөн. 1-июндан баштап айрым категориядагы жөлөк пул алуучулардын акчасы жогорулайт. Мындан сырткары төмөнкү категориялар боюнча каражат көтөрүлөт. 16 жашка чейинки балдары бар үй бүлөлөргө 810 сомдон 1200 сомго чейин. Биринчи топтогу майыптарга 2500 сомдон 5500 сомго чейин. Экинчи топтогу майыптарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Үчүнчү топтогу майыптарга 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Ата энесинен ажыраган балдарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Баатыр энелерге 2500 сомдон 3000 сомго чейин. Улгайган жарандарга 1500 сомдон 2500 сомго чейин. Аталган жарлыкта ошондой эле дайыма бирөөнүн багуусуна жана көзөмөлүнө муктаж 18 жаштан жогорку ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жеке ассистент кызматтарын төлөөнү киргизүү каралган. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды ишке орноштуруу боюнча атайын квота каралган. Ал Кыргыз Республикасында 5% түзөт. Бүгүнкү күндө мамлекеттик жана муниципалдык органдарда ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар иштеп келишет. Мындан сырткары жанагы жеке менчик ишканаларда дагы бул боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Белгилей кетсек, буга чейин президент Садыр Жапаров калктын аярлуу катмарларына өлкө жарандарына кошумча жардам көрсөтүү үчүн мамлекеттик колдоону күчөтүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Сүйүнай Тагаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.